Келиптир тагалар. Бир чыгып сүйлөшүп атышпы? Уже. Ассалому алейкум, урматтуу Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу мекендештерим, амансыздарбы? Шаурманын ачылышы мына 6дан 3 мүнөт өттү, уже ачылыш башталды. Бул жерде азыр эки шаурма кылган жигитибиз мындай шаурманы уже баштады. Баардыгы свежий болот, мындай көрүп атасыздарбы, мындай даярдап коюп, 6га мындай таратылган жок да, баардыгы мына свежий, мындай даярдалып баштап атат уже, мына көрүп атасыздарбы? Бир учурда бир жети сегиз шаурма даяр болуп атат биякта. Ачылышка ошол агабызды поддержка кылып, биздин бир 200-300дөй биздин эже карындаштарыбыз поддержка кылып келди. Мына буюрса, аш бир аз кечигип атат, аз демделет азыр. Азыр күрүч салдыңызбы? Күрүч салдыңыз, а күрүч салдыбы? Мына күрүч салып атат. Кичине бир 10 мүнөт эртерээк баштап алыпсыңар, а? 10 мүнөт, 10 мүнөт. Биз сиздерге айткан шашлык бул жагында, кудай кааласа, бир эки күндүн ичинде түшөт. Качан түшөт шаурма, эме, шашлык? Точно шашлык точно баштайт эртең. Азыр бул жерде ошол коляска менен келген эже карындаштар бул жака киришке аракет кылды. Азыр эл көп, мына 8ге чейин дагы биздин мекендештер келет. Ар бир шаурманы бул жака кызытып берет экен, мына батышынча аракет кылып атат мунун ичине салыпчы. Эртелет, укам, сен эртелет. Мына келген эжекелерибиз ашты салышып жардам берип атат. Мынакей, караңыздар, молодец. Көңүл кош караган жок, негизи келгенден баштап эле жардам берелик, эмне кылыш керек деп атты. Бул агаларыбыз негизи жетишпей калды окшойт, запар болуп калды бул жагдан. Кең бериң. Запар болду. Запар болдуңуз, эй. Кең. Мына собойго таш туруш салып бериң. Бир туугандар, 150гө жакын ошол жанагы айтылган 600 граммдан ашыгын чыккан шаурмалар, Бишкектен келген шаурмалар таратылды. Дагы да болсо азыр бир 20 адамдык шаурма калды. Эми көп адамдарга жетпей калды, ачыгын айтыш керек. Нааразычылыктар аябай көп болду. Келип жетпей калгандарчы. Бул агаларыбыз негизи жакшы даярданбай калыптыр, ишенген бирөөсү келбей калыптыр, мындай айтканда поварбу, повар бирөө келбей калыптыр. Анан азыр ошол 20 штуктай шаурманы жок дегенде ошол келген адамдар оступ кетелик деп ошондой жамаат чечишти. Бир шаурманы үчкө бөлүп жеп, кудай кааласа, бата дубасын берип кетет. Келгендин баардыгы ошол бул агабызга ийгилик каалап, ошол бир поддержка кылалык деп келди эле. Тилекке каршы жетпей калгандар азыр ошол жанагы алып аткан список кылды эле, ошол боюнча качан келсеңиздер, ошол жака жолуңуздар түшсө, список боюнча списокто барларга атыңыздарды карап берет, бекер берет. Агам бекер берет, ошондон сүйлөшүп болуп. Сизге эркин микрофон, эл менен эми нааразычылык көп болду, ачык эле. Мен ошо көрүп алып турдум. 60-70тей порция аш дагы тартылды. Мындай айтканда 220 адамга жетти да, мындай сиз таратылган тамактарчы. Элге кеңири сүйлөп койсоң. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Мына бүгүн келип бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Баарыңыздарга ыраазымын, таазим кылам. Эми колубуздан келишинче даярдандык, бирок бүгүн биз ойлогондон көп киши келди. Чынын айтканда, бизде списка жазылгандар эле 350гө жакын киши жазылды окшойт тизмекке. Анан ошол тизмектегилердин бир 40 пайызына жетпей калды окшойт. 30-40 пайызына жетпей калды. Анан жеткендер алды, жегендер, ооз тийгендер ооз тийип кетти. Ыраазы болуңуздар, биз аракет кылдык. Бул жерде мисалы үчүн бул Исанын дагы же Исанын командасынын эч кандай күнөөсү жок. Бул жерде толугу менен мен өзүмдүн эле күнөөм. Себеби кичине биз эсебин ала алган жокпуз. Ошондой болуп калды. Бирок мен мекендештерге кайрылып кетем. Сиздер менден капа болбоңуздар, ыраазы болуңуздар. Анан эгер кимге жетпей калган болсо, сиздер сөзсүз кайра келиңиздер. Убактыңыздар болгондо, убактыңыздарды таап келсеңиздер, сиздерге жетпей калган шаурманы мен ошондой эле бекер жасап берем. Качан ушул жака, биз жака жолуңуздар түшсө, бул жака кайрылып келсеңиздер, Кудайым буюрса, сиздерге мен жасап берем. Бирок ошол тизмектегилер, анан мен келдим эле, тизмекке түшпөй калдым дегендерге тилекке каршы мен жасап бере албайм, туура түшүнөсүздөр. Бирок тизмекте барлар, менде биякта азыр тизмек бар, 350дөй кишинин тизмеги бар. Ошо алгандарды да билем, анан албай калгандарды да билем. Ошол ала албай жетпей калгандар сөзсүз кайрылып келиңиздер, сиздердин шаурмаңыздар сиздерди күтөт. Ишиңизге ийгилик. Ошо келгендин баардыгы ачкалыктан келген жок баардыгы. Ошол сизге поддержка кылам. Эмне жерде азыр көп түшүнбөй Башка жактан келдим деп бири бири менен айтышып кеткендер болду. Туугандар, андай эмес, поддержка кылайын деп, жөн ушул агабызды поддержка кылайын деп. Бул агабыздын идеологиясын уктуңуздар да. Бул агабыздын, кудай кааласа, келечектеги пландары аябай чоң экен. Ошол кыргыздын улуттук даамдарын бириктирип, бир чайкана кылайын деген ойлору бар экен, иншалла. Анан могу Бишкектин Нарын Плюс шаурмасын көбү билет экен. Азыр жетпей калгандар арманда кетти, башка күнү келебиз деп. Ыраазычылык билдирип, ыраазы болгондор көп болду, ичинде нааразы болуп урушкандар болду. Анан бул жерде анан полицейскийлер дагы келип, тынчпы, баардыгы порядок, жакшыбы деп, мындай бир сыйра карап кетти. Жакшы мындай айтып койгон экенсиз. Кудай кааласа, баардыгы тынч өттү, мекендештерим. Андыктан ошол кийин ошол ачылыш кылам дегендер мага кайрыла турган болсо, айтарым, бар жокту ырастап, даярданып, анан чакырыңыздар. Бизде аудитория чоң, биздин канал горячий, иншалла. Бул агаларыбызда доставкалары бар, Яндекс Доставкадан заказ кыласыздар, салып ийишет. Шаурмалары аябай сочный, мощный. Азыр эми илешип жеп кеткендер болсо, оюңуздарды жаза кетиңиздер. Кечирип коесуздар, эми бул болуп турат мындай нерсе дагы, кечирим сурайбыз. Ишиңиздерге ийгилик. Бир нерсени айтып койгум келет. Мен келген адамдарга ыраазымын, кыргызымдан айланып кетсе болот. Мына мен суранган жокмун. Бул жерге келип, мени тааныбаган, мени өмүрүндө көрбөгөн кыздарыбыз, келиндерибиз өздөрү жардам берип, кол кабыш кылып, көрүп, жетишпей атсак, келиңиздер, биз сиздерге жардам берели деп, өздөрү жардам берип таратканга, ушунчалык жакшы өбөлгөлөр түзүп бергенге аракет кылышты. Рахмат сиздерден, Аллах ыраазы болсун. Сиздерге мен өзгөчө өзүмдүн ыраазычылыгымды билдирем. Анан мага атайын мени чакырып, мага дуба берген апалардан Аллах ыраазы болсун. Өтө сиздерден ыраазы болдум. Сиздерге чын ден соолук, узун өмүр каалайм. Сиздерди дагы бир жолу неберелериңиздер менен ушул жерге келип даам сызып кетиңиздерди мен чын жүрөктөн каалайм. Келиңиздер, мен сиздерди өзгөчө күтүп алам, буюрса. Иштөө убактылары кандай? 10дон 10го чейин. Азырынча биз 1-2 күндүн ичинде 24 саатка өтөбүз. Мына бул видео качан чыгат, билбейм, бирок биз азыр бүгүнкү 29 болсо, бир 3үнөн баштап, 3-марттан баштап 24 саатка өтөбүз, буюрса. Бүгүн 29-у, мына бүгүн, эртең 1-и. 1-и. 3үнөн баштап биз 24 саатка өтөбүз. 3үнө чейин, 10дон 10го чейин иштейбиз. Эртең менен саат 10до ачылабыз, кечки саат 10го чейин. Мына ушундай, бир туугандар, негизи поддержка кылып, эжекелер, энелерибиз чозмо көтөрүп келиптир, чозмо пиширип. Ошонусун мен беш кеттим. Алла ыраазы болсун. Ишиңиздерге ийгилик. Ар дайым биримдикте, ынтымактыкта, тынччылыкта жүрө берелик. Келип жеп кетиңиздер, ар дайым ачык агабыздын. Ооба, ошол туура айттың. Мен чайканасы. Мен айтып коеюн дегеним, баягы бул жерге мен элди башын бириктирейин деп чогулттум, бири бири менен урушуп, бири бири менен талашсын деп чогулткан жокмун. Ошон үчүн баарыңыздарды ушунчалык сабырдуулук кылганыңыздар үчүн чоң рахмат. Кош келиңиздер, күтөбүз. Каналга катталып, жакшы комментарий жазып коюңуздар, бир туугандар. Поддержка кылалык, башка күнү келип дагы жеп кетелик. Ишиңиздерге ийгилик, эч качан оорубаңыздар. Бизден кетсе, кечирим сурайм. Күтүлбөгөн иштер болуп кетти. Мындай иш жетип калса, түшүнбөй кирбеди эле негизи мындай ачылышчы. Ооба, келе бересиз. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.